Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун Баткен аймактык башкармалыгында окутуу тренинги болуп өттү. Ага медициналык мекемелердин өкүлдөрү катышты. Бул активисттерди тиешелүү медицина кызматкерлерин окутуу менен жарандарга жеңилдиктер шарттарына түрткү берүү. Аталган фонддун адистеринин айтымында камсыздандыруу полисин бир үй-бүлөдө киши башына алуу деген түшүнүккө кирбейт. Анткени талаптарга ылайык категориялар менен алуу мүмкүнчүлүгү каралган. Ал үчүн ар бир жаран өзү жашаган аймактан медициналык мекемелерден толук маалымат алууга болот. Белгилей кетсек, Кыргызстандын калкынын ичинен 5 миллионго чукулу жаран камсыздандыруудан өтүшкөн. Анын ичинде Баткен облусунда 557 миң калк жашаса, анын 23% гана камсыздандыруу алышкан. 6 категорияга мамлекет өзү камсыздайт да. Республикалык бюджеттен МНК фондуна чегерип жүрүлөт. Биздин ата-энелер, пенсионерлер, 18 жашка чейин балдарыбыз, 21 жашка чейинки күндүзгү формада окуган студенттерибиз, жөлөк пулду алуучулар, аскер кызматкерлер жана расмий мамлекеттик ошол органдарда катталган жумушсуздар. Андан сырткары фермерлер, иштеген жарандар алар дагы камсыздандырылганда иштеген жаран үчүн иш берүүчү 2% ушул эмгек акы фондунан биздин ушул фондго чегерүүлөрдү жүргүзүп атат. Ал эми камсыздандырылбаган жаран кимдер десеңиздер, бул ушул 18 жаштан кийин 63 жашка чейин пенсиялык буракка чейин биздин ушул жарандар да. Бул тактап айтсак, баягы бир жеке бир иш менен алек болгондор, такси кызматында жүргөндөр, баягы тигүү цехте иштеген биздин кыз келиндерибиз жана куруу баягы курулуш иштеринде тартылган биздин ушул жарандарыбыз, мындайча айтканда эмгекке жарандуу, бирок кандайдыр бир ушул мамлекетке бир өзүндөрүн төлөмдөрүн жүргүзбөгөн биздин баягы жарандарыбыз камсыздандырылбаган болуп келет.